Ассалам алейкум, момун мусулман бир туугандар! Биз, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму, кезектеги кайрымдуулук сапарыбыз Ош шаарына караштуу Жапалак айыл өкмөтүнүн тургуну ушу Эшбаева Сезимай карындашыбызга болду. Ушул Сезимай карындашыбыз кайсыл оору менен, кантип, канча жылдан бери ооруп атканын өздөрүнөн так маалымат алсак. Бир жагынан өзүм ооручан болсо, суукта суук дебей канча кыйналдым өзүм деп неме кылсам, майли, алып бара бериң, эже, биздин колубуздан келбейт дейт. А мурун эле эмне айтпайсыңар дедим, мынчалык эмес эле да бул. Ушу баардык нерсенин башталышында кылып койсо жакшы. Ошо биз укпайбыз да. Мына кызым эле атасы өлүп, ушулар ушундай десе, анан ии деп ушу бир ай деле ушинтип эле жанталашып калдым мен. Кичинеси эми судорога жатышат да. 3-4 айдан бери мындай эс тутуму начарыраак болуп, мындай эмес эле болчу. Ошо Москвада да бир бала ушинтип неметип алып, вообще бүгүл баса албай калгандан, ошентип элдер акча топтоп, жардам берип, Туркияга барып операция кылдырып, азыр түп түз басып калган, жакшынакай болуп. Баскан эле жакшы, ушул мындай жүрөгүм кысылып калган дейм да. Нервке таасир берет. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Мен силерден жардам сурап жатам. Эшиева Сезимай кызым уже 5 жылдан бери сколиоз оорусу менен ооруп келатат. Барбаган жерим калбады. Акыркы күндөрү, мына 3 айдан бери тез ийилип, эс тутумдары азайып, ушундай немеге өтүп баратат. Врачтарга кайрылсам, тезирээк операцияга алып барың дегенде, мен ушу сиздерден жардам сурайм. Операция Индияга акчасын айтып неме кылышты, 1 800 000 деп атат. Операцияга алып баргыла деп атат. Эми операцияга алып барганга каражатыбыз жетишпей жатат. Ошо жардам берип койсоңуздар, суранам сиздерден. Мен фамилиям Эшиева Сезимай, мен 14 жаштамын. Ушундай отурганда белим Сүйлө. Мен отурганда, мындай неме болгондо белим таалып, тартып турчу. Сезимай, бул оору менен качантан бери ооруйсуң? Көп болдубу ооруганыңа? Ооба, көп болду. Биз ар кайсы неме больницаларга барып келдик. Жылыш болот, акыры жылыш болот деп жүрдү. Биз эл журтум сиздерден кайрымдуулук сурайм. Карындашым, ыйлаба. Кудай буюрса, кыргыз эли жөн отурбастан сага жардам колубузду сунабыз. Баарыбыз колдон келген жардамыбызды аябайбыз. Кудай буюрса, сен дагы элдерге окшоп, ошо акча топтолуп калса, барып лечение кылып, эл катарында ойноп күлүп жүрүп каласың. Ыйлаба, карындашым, баары жакшы болот. Элдер карап отурбайт укам. Ушу биз, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму, Москва жергесинде ошо өз аманатын берип жиберди эле. Аз да болсо, көптөй көрүп, ошо өз керегиңиздерге жаратып алыңыздар, эже. Кудай буюрса, дагы колубуздан келген жардамыбызды беребиз. Ушуну аз болсо дагы, көптөй көрүп алып коюңуз, өзүңүздөрдүн керегиңиздерге жаратып алыңыздар. Рахмат, рахмат, элим, жардам бергениңиздерге да. Дагы жардам күтөм сиздерден. Кызым ушу Индияга барып операция болуп келгенге жардам сурап жатам. Колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер. Ушу немем жетпей жатат азыр. Ушу доктурлар тезирээк алып барыңыз дейт. Эс тутуму начарлап, арыктап кетип атат кызым, резкий кышайды. Ушу жардам сурайм сиздерден. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик. Ошо. Эже, сабыр кылыңыз. Кудай буюрса, кыргыз эли, кыргыз жери карап турбайт. Баарыбыз колдон келген жардамыбызды беребиз, иншалла. Ошо Аллах шыпасын берет. Кудай кааласа, ушу Сезимай карындашыбыз биздин катарыбызга кошулуп, ойноп күлүп калышын Аллах насип кылган болсун. Ушу жакшы болуп кетесиң. Сабыр кылыңыздар баарыңыздар. Ыйлабай, карындашым, баары жакшы болот.